Достор, Капитал банк жекшемби күнгө карабастан иштеп жатат. Доллар 85 сом 65 тыйын, евро 91 сом 60 тыйын, рубль 88 тыйын, сатуу 90 тыйын. Бишкек шаары. Ассаламу алейкум. 27 октябрь 2024-жыл, күнгө жекшемби. Курс валютарды көрүп алыңыздар. Каналга катталып, оор келбесе, видеого лайк басып көрүңүздөр. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер, туугандар. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Анда эмесе, курс валютарды бир сыйра көрүп алыңыздар, кандай болуп жатат. БМКда доллар 85 сом 80 тыйын, рубль 88 тыйын. Бишкек шаары, Абдрахманов көчөдөн кесилишиндеги обменкалар. Бонус акча алмаштыруу жайында: бир АКШ доллар 85 сом 80 тыйын, бир евро 92 сом, бир рубль 88 тыйын. Манистрим акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде бир АКШ доллар 85 сом 80 тыйын, бир евро 91 сом 90 тыйын, бир рубль 88 тыйын, бир фунт 106 сом. 1000 рубль тапшырсаңыз, 880 сом болот экен. 1000 рубль сатып алсаңыз, 896 сом болот экен. Туугандар, бүгүн 27 октябрь 2024. Бензиндин бааларын көрө кетели, кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Бул жерде Бишкек Петролиум. Мынакей, бензиндин баасы: 95 74 сом 40 тыйын, 92 66 сом 40 тыйын, солярка 74 сом 40 тыйын, газ 36 сом 90 тыйын. Ой пикирлериңиздерди калтырыңыздар бензин боюнча баалары. Союз ЛТД. Бул жерде доллар 85 сом 80 тыйын, евро 92 сом 50 тыйын, рубль 88 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Аба ырайы сонун. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир, комментарий калтырыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин.